тоқтомушу боюнча. Муфтий тоқтомушу боюнча мен ойлоймун анын камалгандыгын мыйзам чегинде дагы бир жолу карап чыгыш керек. Бирок мусулмандыктын негизинде, ар намыс, ариеттин негизинде бул бир аз туура эмес болуп калды деп эсептеймин. Эгерде ал киши мыйзамды бузган болсо, Кыргызстан мыйзамдарын бузган болсо, ошого жараша жооп берүүгө милдеттүү. А бирок биздин мусулман калк катары өзүбүздүн муфтийлерибизди, аалымдарыбызды колдоп, кубаттап, аларга жардам көрсөтүүгө милдеттүүбүз деп билем. Матраевдин соту боюнча мен ошону алыс жакта жүргөндө уктум. Анын банк эсептерин, үй мүлктөрүн сот бошотуп жибериптир деген маалыматты уктум. Бүгүн кечинде барып ошол маалыматтарды барып топтоп документтерди бир сыйра карап чыгам. Так мен ойлойм, Матраев боюнча мен эртеңден баштап чара көрөмго деген ойдомун.